Бул түндүк кореялык атка минер үчүн режимге артын салуу өмүр менен өлүмдүн ортосундагы оюнга тете. Ри мырза үй бүлөсүнө 6 саат гана убакыт берип, түндө аэропортко карайшашкан. Аларды колго түшсөк эмне болот деген коркуу сезими арбап жаткан. Чугумбода токум чыккан. Колго түшсө мени өлүм жазасына тартышмак же өмүр бою камап коюшмак. Мени өлтүрүшүнөго кайыл элем. Бирок үй бүлөмдү өлтүрүшсө жаман болмок. Ал соңку 8 жылда түндүк Кореядан качып чыккан жогорку даражадагы атка минер болуп калды. Ри мырза дүйнөдөгү эң сырдуу делген мамлекеттин ичинде көп нерсени билет. Ким Чен Ын жакында Владимир Путинди жылуу тосуп алганына карабай, түндүк Корея баары бир АКШ менен макулдашууга жетүүнү көздөйт дейт мурунку дипломат. Ал үчүн алар Дональд Трамп кайрадан президент болуп шайланса дешет. Эгер Трамп шайланса, түндүк Корея үчүн АКШ менен жарашууга жакшы мүмкүнчүлүк түзүлмөк. Алар Трамп менен сүйлөшсө болорун жана Трамп менен кимдин мамилеси жакшы экенин айтышат. Жакында шайлоочулар менен жолугушуу учурунда Трамп да түндүк Корея менен достошкусу келерин айткан. Мен шайлансам, Ким Чен Ын менен мамилени оңдойм. Ал да менин шайлансымды каалайт. 2019 жылы Ким менен Трамптын ортосундагы сүйлөшүүлөр токтоп калганда, дипломаттар Трампты санкцияларды алууга көндүрүп, анын ордуна алар өзөктүк курал жасоо программасын тоңдуруарына үмүт кылышкан дейт Ри мырза. Сиз Ким Чен Ын менен 7 жолу жолуккансыз. Ал кандай адам? Мен жолуккан Ким Чен Ын жөнөкөй адам болчу. Бирок кээде каардуу лидерге айланчу. Ал өз режимин сактап калыш үчүн баарына даяр. Ким Чен Ын 25 миллион түндүк кореялыкты өлтүрүшү мүмкүн. Ким түзгөн көзөмөлдөө түзүмү азыр өтө катаал болгондуктан, анын каардуу диктаторлугун кулатуу мүмкүн эмес. Өзгөрүүнү акырын, тынбай, сырттан жана ичтен жасаш керек дейт ал.